Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Таза Ала Тоо мал сатыкка чыгып атат. Бомба мал. Элчи баба өтө зор мал чыгарып атам, жакшы көрүңүздөр ушуну. Экинчи баласы, торпогу эркек мына. Торпогу дагы ангус, кудай кааласа, ангуска койгон экен. Торпогу эркек. Мынакей. Торпогу дагы даңгел. Мал өзү дагы өтө сындуу гунажын. Экинчи баласы, тиштеринден бери полный тартып көрсөтөбүз. Малдын сулуулугу, өтө сулуу мал. Любой адамга жагат. Тону таза, мына, жоош, мынакей. Любой жагынан желиндери каматат мынакей. Малдын таги өтө күчтүү. Малдын сыны сыпаты дагы өтө күчтүү. Сындуу мал. Сагганга дагы өтө жоош мал. Энчи бап өтө зор мал, ушуга жетишиңиздер. Акчасы 235 миң сом. Ырымык эле, аз-маз эле кеми бар. Адрес Кызыл Кыя Караванда. Саапта көрсөтөбүз азыр, өтө жоош саап. Кашыбай келип эле мына отуруп сабай бересиздер. Мынакей. Мына сүттү чыгыштарын, курташтарын. Мына. Мынакей. Желиндери иштейт полный мына. Мынакей. Саганга өтө жоош. Мал. Төрт желин тең рабочий мына. Малдын таги өтө күчтүү. Саганга жоош. Мына. Эртең менен саалган мал. Мына сүтү дагы өтө коюк. Көк мөк эмес сүтүчү, сүтү дагы өтө коюк. Порода таза Ала Тоо. Торпогу эркек, экинчи баласы, жебич ден соолугу жооштугуна жооп, малда айып жок. Тишин ачкыма, тишин дагы сразу көрсөтөбүз. Торпогу ям даңгел, өгүз торпок. Мына. Тиши күрөк. Тишин эми толуктады мына, 8-чи тиши эми чыкты мына. Тишин эми толуктады. Порода Ала Тоо, экинчи баласы. Мал өтө жоош. Мына. Сүзүп теби мындай характерлери жок малдын. Тону таза. Мал савлаттуу мал, кичине мал эмес. Ушуга жетишиңиздер. Акчасы 235 миң, аз-маз кеми бар, ырымык эле. Адрес Кызыл Кыя Караванда. Энчи баба өтө зор мал. Ушуга срочно жетишиңиздер.